Салам алейкум, Аманат Межеевич баракчасынын катталуучусу. Кудай буюрса Асылбек Кары менен бүгүн дагы намазканада жолугуп атабыз. Буга чейинки эфирлерде Асылбек Карыны видеосун жүктөгөндөн кийин комментарийлерди окусак, Асылбек Карыны көп чыгарып тургулачы, алтын сөздөрдү кыска нуска кылып сонун жооп берет экен деген комментарийлерди уккандан кийин Асылбек Кары менен келишип, бүгүн Асылбек Карыга ушундай карточкадагы суроолорду даярдап келдик. Анда эмесе эфирибизди баштайлы. Асылбек Кары, эң эле алгач биринчи карточкадагы суроону окуп берсем. Азыркы учурда 3 нерсеге шүгүрдөй турган болсоңуз, кандай нерселерде болмок дейт? Мен биринчи ассаламу алейкум, урматтуу момун бергандар. Албетте Аллах Таалага макталар болсун. Биз ушул күнгө жеткизгенине, ушул неаматты бергенине, ушул менен жолугушкан Аллахка алкыш макталар болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салаттар болсун. Эгер 3 нерсеге шүгүр кылдырат болсом, мен токчулугума шүгүр кылам. Биринчи токчулукка, экинчи үй бүлөмдүн бардыгына шүгүр кылам. Ушу эл журттун баарына, ушул мекендештердин бардыгына, мына ушул жерде жашаганыма, адам болуп жалаганыма шүгүр кылам да. Ал эми үчүнчү намазым барына шүгүр кылам. Хидаятка келгениме, мусулман болгонума шүгүр кылам. Алхамдулилля, Аллах Тааланы тааныганыма шүгүр кылам. Экинчи карточканы алалы. Үй бүлө жана туугандардан башка сиздин жашоодогу сыйлуу эки адам тууралуу айтып бериңиз. Жана аларды кантип жолуктурдуңуз? Эки гана адамдарды тууралуу айтышым керекпи? Эгер кааласаңыз 3 айтыңыз. Мен жашоодо эң сыйлуу асыл адамым деп баарын айтсам таарынып калат го. Бир кишини баса белгилеп айтайын, өзүмө жакыныраак көргөн. Албетте баарын сыйлайм, устаздарымды сыйлайм. Бирок ошолордун ичинен да бир устазым, өкүл атам бар. Устазым аябай асыл адам деп билем. Ошол Мырзакеде медреседе окуп жүргөндө ошол жерден жолуктургам. Ал кишини ар жума көрбөсөм сагынам. Ал кишини чын жүрөктөн жакшы көрөм, Аллах үчүн. Кудайдан дуа кылам да, эгер ушул кишиниге пайгамбарлык даража берсең, мен ушул киши менен бирге тирилет. Бул кишини пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен бирге тирилет. Ошондо мен бул ал киши кары киши да. Ошол кишини жакшы көрөм, асыл адам деп ошону билем. Анан асыл адамдардын көп эле негизи, бирок жакшы деп тутунган адам деп ошол кишини билем да. Бир туугандарым аты мен тууган урман башка адам болсо эгер. Кийинки суроого кирели. Толук түрдө бактылуу болуу үчүн эмне кылуу керек? Өткөндө айтып кеткендей эле бакыт өзүбүздүн колубузда. Албетте туура жашоо керек, Ушул эми мисалы үйлөнүп турса үй бүлө куруу керек. Үй бүлө курган балалуу болуу керек дегендей. Баласы барлар дагы эки түгөй бири бирин жакшы сөз айтып, тууган урук менен жакшы катташып, характерди өзгөртсө эле баары деп ошол жетиштүү деп элем. Анткени бакыт деген сатылбайт да базарда. Бул өзүңдүн колуңда да. Бул өзүңдөн зависит этет, бул бактылуулукчу. Сен эле жакшы сүйлөп, жанындагыларга жакшы ойлогосоң, бардыгы сага жакшы ойлогот. Демек ошондон бактылуу болсо болот адамчы. Бактылуулук дегенде эле баягы Парижге Дубайга жетелешип жүрүп эле түгөйүн колун кармалып жетилип жүргөн бактылуулук деп элестетүү кыйын да. Негизи бакыттын өзү мына ушул жерде турат да. Мисалы мен азыр бактылуу болуп отурам сиз менен сүйлөшкөнүмө. Үйүмө барсам, хазайыным мени көңүлүмө алып жакшы сөздөр сүйлөп, даруз алып келип берип, мисалы дуа кылып коюң дейт. Буга мен өзүмчө бактылуу болуп атам. Эми бактылуулук деген бул адамгерчилик деген нерсе да эми. Жашоодо сөзсүз эки нерсе аткаруу керек делгенде сиз кайсы нерсени аткармаксыз? Сөз аткаруу керек болсобу? Эгер колуман келсе, бир ишкер адам болсом, мисалы үчүн садака чыгармакмын, болгон нерсемди таратмакмын муктаждарга, эгер аткаруу керек болсо. Анан азыркы учурда аткаруу керек десе, эми дагы деле ушул колуман келген жакшы сөздөрдү башка бирөөлөргө айтам. Менин милдетим да эми ушул нерсени кылыш. Анан дагы эмне кылып аткарып жашоодо эмне аткарыш керек болуп турган болсо, эми Кудай Таалам кыл деген нерсени кылып ушул нерсени аткармакмын эгер аткар десе. Ушул айда сиз ыраазы болуп аткарган 3 нерсе. Бул айдагы мен ыраазы болуп аткарган нерселер ушул жака көпчүлүккө келгеним болду. Кызымы лагерге бергеним болду. Балдарымды кичине доктор көрсөткөнүм болду. Ушуларга ыраазы болуп аткан убактыма, өкүнбөгөн убактым ушул убакыттарым болду да. Эң негизгиси кызымды лагерге бергеним болду да. Бир нерсени айтайын, баса белгилеп. 3 нерсеге жетишпей калдым да, анткени. Ошо бир нерсеге ушу кызымды лагерге бергеним. Ошол кызды бирге чейин күтсөм деле ыраазымын, анткени кызым Куран жатып атат да. Алла жолуна түштү, Куран жолуна түштү. Тахфиз болсо кыяматта алтын тажы кийем иншалла. Ошого деле ыраазымын. Ушул нерсени ыраазы болуп аткарып атам, чындап. Өлүм келгенге чейин кайсы 3 нерсеге жетишип калгыңыз келет? Өлүм келгенге чейин ибадатты көбөйтүш керек. Ибадатты көбөйткүм келет. Анткени ибадат биз менен кошо кете турган нерсе ибадат да. Башкасынын баары калат ушул дүйнөдө. Өлүм келгенге чейин ушул ибадатты көп кылып ушул нерсеге жетишип калгым келет. Куран окуганга жетишип калгым келет. Куранымды такрор кылып, пышык кылып алганга жетишким келет. Анткени бейиште кыяматта биз Куран окуу менен даражабыз көтөрүлөт да. Ошол 114 сүрөдө болсо, 114 сүрөнү окуган сайын, ар бир аят окуган сайын даражабыз көтөрүлөт да. Кайсы аятка да келип токсоң, даражаң ошол жерден токтойт да. Демек мен Фирдавстын 5 чокусун каалайм. Ошон үчүн ушул Куран окуганга жетишким келет, илим алганга жетишким келет. Кудай тааныганга, дагы көбүрөөк тааныганга жетишким келет да. Жашооңуздун өзгөрүүсүнө кайсы инсан себепчи болгон?
жашоомдун өзгөрүшүнө Мырзакенин Большевик деген айылынан Гүлмира деген эже себепчи болгон. Баласынын мына жерден бир колу жок болчу. Ошол втектин өтүп атып, инвалидтердин эмесинен пенсияга тапшырып биз эмеден өтөбүз да, документтен. Ошондон өтүп жүрүп, ошол эже менен таанышып калып, ошол эже Мырзаке деген медресени айтып мага, ошол себеп болгон жашоом өзгөрүшүнө. Демек ушул күнгө чейин эмне кылган болсом, ошо Гүлмира эже себеп да. Аллах тааланын астында Аллага ыраазы боло турган иш кылганыма дейм, албетте. Ажыр кылсам, сооп кылсам, Куран жатсам, ошол эженин себебинен болгон да. Оор сыноолор келгенде алгач кимге кайрыласыз жана кимден кеңеш аласыз? Аллах таалама кайрылам биринчи очередь. Анан мына өзүмө окшогон көз азиздер бар. Ошолордон кеңеш сурайм, эмне кылайын, мен мындай болуп атам, эмне кылышым керек, ошондо кандай кеңеш бересиңер деп ошолордон сурайм. Анан өзүм чечем калганын, эми Кудайдан анан өзүмөн дейм. Мен оорусунан башкалар түшүнбөйт да анткени. Ушул жашка келип эмнени түшүндүңүз жана эмнеден сабак алдыңыз? Азыр 35 жашка келдиңиз да. Мен эмнени түшүндүм? Мен деген жокчулуктун кандай болгонун түшүндүм. Жашоодо оор сыноолорду мындай келгенде кандай болуш керек, эркек деген кандай болуш керек жалпысынан. Эркек өзү ким, ата ким, ушул нерселерди түшүндүм. Ата энемдин кадырын билдим. Эми өзүмөн оор эмерден сабак алдым. Жок, өзүмөн оордон деле сабак алган жокмун, чын айтайынбы? Адамдардын деңгээлинен сабак алдым. Өзүм мындай ушундай болгон күндө делечи, менден оорлор бар экен. Адамдар бирок алсана аман жакшынакай эле. Бирок жүрөгүндө кичине бир эмеси бар. Айтор тагдырында өзүнүн мындай кайдыгер адамдарды карап ушулардан сабак алдым да. Ушул жашоомо деле шүгүр кылдым. Ушул жашоомо деле ыраазы болдум да, сабак алып чейин. Ушундай мисалы алсана аман болуп, жашоонун кадырына жетпей, мисалы үчүн ошолорго окшоп калсам эмне болот эле, мен деле мисалы бул Алланын колунда бул мүмкүн да, андай болуп калыш делечи. Эми андай ошолорго окшоп деп бирөөнү эме кылбайм, акарат кылбайм. Бирок тагдырына кайдыгер караган адамдарга баары кейим да. Мисалы үчүн көзү бар, Кудайга шүгүр, иштеп таба турган нерсе тапса болот, мисалы үчүн. Андай кылбай эле баягы кээбиркилер мына бомуш болуп алды, жакшынакай турган адамдар, кээбиркилер мечиттин алдында отурат, суранып, таза эле адамдар, мисалы үчүнчү, балдарды ошого үйрөтүп атышат, тарбиялап атышат. Эми да мисалы ошолордон карап сабак алдым да. Ара инвалид болсом деле Кудайга шүгүр, балдарыма мындай эме кылбай, канатога кактырбай, тумшуктага чоктурбай эле багып атат экен деп. Эми ушулардан сабак алдым, чынын айтсам. Сизге ырахат же дем берүүчү нерселер тууралуу айтып бериңиз. Рахат деген, рахат ал мисалы Ушул нерсени аткарганда мен мындай жан дүйнөм. Куран окусам рахат алам да. Куран окусам, көбүнчө жалгыз калсам, намазканага кирип Куран окусам рахат алам. Дем бергенде мисалы маселелерди окусам өзүмчө дем алып калам. Аталар мисалы бирөө мактап, жакшы ата, жакшы мыкты инсандарды жөнүндө мактап койсо, ошолордун катарына кирсек экен деп ошондон дем алам. Үй бүлөмдүн ойноп күлгөнүн көрүп дем алам, мисалы үчүн. Бир жерден чарчап калсам, балдарым ойноп мойнума асылат. Анан кайра чарчагым жазылып, ошондон дем алам. Анан рахат тартуулаш ушул нерселер эми үй бүлөм менен, ата энем менен чай ичүү, ата энем менен сүйлөшүү, бир туугандар менен баарлашуу рахат тартуулайт мага. Жашоону сүйөм ошолор менен баарлашкан сайын. Бул жашоодо таанымал болсоңуз, кайсы жаатта болот элеңиз жана эмне үчүн? Мен таанымал болсом эме Куран жаатында эле таанымал болгум келет. Анткени ушул тармакта жашап калдым да, башка тармактарды көргөн жокмун да мен. Анткени бизнес леди боло албадым. Летчик болоюн десем, аны эле көрүп өзүм кандай айдайт, эмне болуп учат. Ошон үчүн мен Куран жаатында эле таанымал болмокмун эгер болсом. Себеби ушуну көрдүм да, даамын татып, ушунун даамын таттым да, анткени Курандын даамын татып, Куран менен жашайм да, ошон үчүн. Сүйүүдө жана достукта эң маанилүү нерселер сиз үчүн эмне? Сүйүүдө деген жана достук дегенде, достук дегенде бул аманат нерсе экен. Бул убада экен. Ушуну түшүндүм. Дос менен дос боло алсаң, бирөө менен дос боло алсаң, достуктун нерсеңе турушуң керек экен да. Эгер туруш шартың келбей, аткарыла албай калсаң, анда сен дос болбой эле коюшуң керек экен. Мен достук дегенде бул дос менен эки достун ортосунда маек деле кымбат нерсе экен деп түшүндүм да. Анан сүйүүдө дегенде эми сүйгөнүм жанында болгон үчүн чын десем эмне маанилүү экенин деле, сүйгөнүңдүн баардыгы өзү маанилүү болуш керек. Ошонун ойноп күлгөнү, сен жанында жүргөнү, бактылуу болгону маанилүү болуш керек. Бул дүйнөдө баардык адам кымбат экен да. Сүйүп жүрүп, мисалы үчүн бирөө ооруп, сүйгөнүн жоготуп алса, ал үчүн эң армандуу нерсе ошо экен да. Ошон үчүн сүйгөндү барында кадырлоо маанилүү экен. Достук деле ошондой экен. Чын жүрөктөн дос болсоң бирөө менен, досуңду барында кадырлаш керек экен да. Ошон үчүн дос менен сүйүүдө этият болуш керек экен өтө. Эгер дос тутуш колуңан келсе, дос тутуш керек экен деп ойлоп койдум да. Сиз кандай темада рахат менен сүйлөшкөндү жакшы көрөсүз? Жакшы тема болсо, баардык темада сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Эгер жакшы сөздөр болсо, мисалы үчүн жаратылыш тууралуу сүйлөшсөк, пайгамбарыбыз жөнүндө сүйлөшсөк, үй бүлө жөнүндө сүйлөшсөк, айтор пайдалуу нерсе болсо, баардык нерседе рахат алып сүйлөшө алам да. Адамдар менен келишпей калган кезде аны кантип чечесиз? Же бар же жок кылам. Өтө кыска жана нуска. Ооба, же бар же жок. Себеби ушу мамилем келишпей калса, өзүм сүйлөшө албай калам чындап. Менде деле баягы көңүл бар да, мынтип сүйлөп кой беребиз.
эме экран астындачы. А бирок жан дүйнөдө эле ушундай болушу мүмкүн, бирок баары бир адамдын характери бар да эми. Ошон үчүн оң жак сол жакпыз да. Плюс минус менен да. Же бар же жок кылам да. Акыркы 5 жылда Кыргызстан кандай өзгөрдү сиздин көз карашта? Акыркы 5 жылын айта албайм, бирок мына ушул жылды гана айта алам. Ушул жылы аябай тазаланып, аябай өзгөрүү болду, снос болду. Жолдор кеңейди. Өтө жакшы ушул жыл өзгөрдү. Мен былтыркыдан эле чын айтам көп байкаган жокмун. Мурдагы жылкыларды деле анча байкаган жокмун. Эми өзгөчө жакшы өзгөргөндүр кичине, мен көрбөгөн үчүн. Мына көргөнүм айтып берейинчи, билгеним эле. Жолдо өзгөрдү быйыл. Ушул мага чоң өзгөрүү, мен үчүн өтө сүйүнүч болду ушул нерсе. Кандай эреже менен жашайсыз жеке жашооңузда? Жеке жашоомдо максат менен жашайм. Колдон келишинче план түзгөнгө аракет кылам, убакытты көп коротпогонго аракет кылабыз. Ошо өзүнүн эрежелерибиз. Шамдан кийин, асырдан кийин балдарды ойноткум келет. Шамдан кийин Куран окуу, куфтанга чейин, куфтан кийин укта, бабамдын пешимге чейин деле такрор кылуу дегендей сыяктуу кылгым келет, бирок ошол нерсе деле жетишпей калтам да. Баягы көздө жүрүп балам нары алып бери ташып. Ошентип эме болбой калтат. Бир жаш куракта өмүр бою калсаңыз, кайсы жашта калмак элеңиз жана эмне үчүн? 33 жашта калмакмын. Анткени 33 жаш өтө кары эмес, өтө жаш эмес, орто жаш экен да. Бейишке да 33 жашта кирет экенбиз да. Мага 33 жаш жагат да. Калсам 33 жашта калмакмын. Ата энеден кийин жашоого сизге ким үйрөттү? Устаздар. Медреседе калганда устаздар. Бул устаздын атын баса белгилеп мындай эле айтып кетем. Самидин Кара Атабаев устазым мени өтө катуу тарбиялады. Даже инвалид болсом деле үйгө жооп бербей коет эле, медреседе окуйсуң депчи. Балдар эмне болсо ошо болот элем да, кыскасы. Балдар ашка калса мен да ашка калат элем. Анткени эркексиң дейт эле да. Үкам сен эркексиң. Сен мындай аяйм туура. Мына өзүм тамак кылып берем кааласаң, бирок турмушуңа даяр болбой каласың дейт эле да. 3 күн үйүңө барасың, болду. 3 күндөн кийин балдар катары келип кал дейт эле. Каникул как положено, каникул оку, каникул как положено оку. 3-сентябрда кеч калып келсем урушат эле да. 1-сентябрда келишиң керек болду сен депчи. 3 ай Куран жаттабадың. Мына эми мындан бияка Куран жатта майга чейин деп ушундай катуу кармайт эле да. Жооп бербе деп коет эле кээде. Кээде өзү жооп берет эле, апарып кайра ойнотуп кайрап келип коет эле. Бирок ошо жакшы тарбиялады. Устазым мага ошо жашоону үйрөттү да. Ошо медреседеги кыйынчылыгым, талабачылыктагы калган башка калган учурларым, баягы биз тамакта аябай ширин болуп талашып жеген учурларым мени ушул турмушка тарбиялады, Кудайга шүгүр. Турмушта мындай эч нерсе жоготкон жокмун да. Дос тандоодо кайсы нерсеге көңүл бөлөсүз? Мен албетте характеринин мүнөзүнө карайм достуктун. Досмун деп алган менен достун деле досу болот экен да. Ошон үчүн мүнөзүнө карайм. Айрыкча өзүмө окшош болгондо мен дос болгум келет. Баягы балдарда көз азиз болсо, досум менен кыскасы айырмасы болбош керек да. Кичине өйдө болсо да болбойт, кичине ылдый болсо да болбойт. Мен үчүн ушундай, мен ушинтип ойлойм, принцибим ушундай. Өзүмө окшогон көз азиздар 1-2 бар. Ошолор менин досмун азыр, Кудайга шүгүр. Балдары да окшош, үй бүлөсү да окшош, баарыбыз окшош болгон үчүн мындай эркин сүйлөшө алам, эркин жүрө алам. Эми окшошпуз да, айырмабыз жок да. Ошол себептен ошол достуктун сөзсүз өзүңдүн эмеңе карашың керек. Башкаларга да айтам, эгер дос болсо, сизге окшош болсо, анда болот дос кылса. Жашоодо кайсы окуяңыз үчүн азыркы учурга чейин Кудайга шүгүр деп келесиз? Кандай мисал, кайсы окуя? Жашоодо эми бир окуя болуп турат да, кээде жанагынтип көчкү түшүп кетет, сел жүрүп кетет, кээде жандай кырсык болот. Ошондо бир окуяңыз барбы? Ушундай ушул окуя үчүн мен азыркы учурга чейин Кудайга шүгүр келтирем деп. Ооба, эстедим. Бир жолу ушул Иранга Самидин устаз мени конкурска жөнөтүп калды. Анан Ирандан конкурска барып катышып, келе жатсак эле келип самолетко чыкканыбызда эле самолет ылдый өйдө болду да. 2015-жыл болчу. Анан жанында Мырза Кареке бар эле. Анан ошол Кареке эмне болуп атат десем, булуттар эле аралап өттүбүз деп койду. Жок, булуттарды аралаган жокпуз. Пасайып, ушундай пасайып кайра өйдө көтөрүлөт десеңиз. Анан Аллах сурандым, я Аллах. Анда башы неме табарак балам төрөлө келе. Кудай таала мени ушу оорукчан кызымдын астына аман эсен жеткизип койчу. Аялым кыйналып калат, 2 бала менен. Билесиң, аялымда мүмкүнчүлүгү чектелген. Булар кыйналат, мен эгер самолеттон түшүп кетип өлүп калсам, үйүмө өлүгүм барабы, барбайбы, анда эмне болот? Алсаң үйдө өз ажалы менен ал, о Кудай деп ушундай жалдырайм десеңиз. Турцияга түшкөндөн кийин айтышты да, деп элдер кол чабыштырып мынтипчи. Анан сурасам, ошо чындап эле баягы пасайыптыр да. Түшүп кетмек болуп зорго калыппыз да. Баягы баары эле ушундай болуп коркуптур да. Ошол окуям үчүн азыркыга чейин шүгүр келтирем да. Эгер ошондо түшүп кетсек, балким деңиз-пеңизге түшөт элек деймин. Аяктын баары эле эме го. Ирандан чыгып эле көтөрүлгөндөн кийин эле ушинтип баштаганбыз да. Ушул окуям үчүн азыркыга чейин Кудайга шүгүр кылам да. Ошо арасында бир 150дөй адам болсо, арасынан сиз чын дилден, жан дүйнөңүздөн дуа кылдыңыз, ошол балким дуаңыздын шарапатына аман эсен түшүрдү. Ошол учурда кызым да мына Басира кызым дагы көзүндө шишкасы бар төрөлгөн да. Ошол учурда биз аны химия терапияга алып барып аткан болчук да.
Эми ушул кыздын ушул оорусу үчүн ошол жерге барышымды кетип жалдырайм да Кудайгачы. Алар кыйналып калат, Кудайым, алар кыйналып калат. Эми мен Кудай эмесмин го, бирок баары бир эми көтөрүп кызымды ары бери сүзүрөйм да. Мен ал баланы көтөрүшүм керек, баламды сагынып, мени кызым күтүп атат деп Кудайга жалдырайм десеңиз. Анан ошол себептен балким сакталып калды. Айтор ушул окуя үчүн азыркыга чейин шүгүр кылам да. Самолетко түшкөндө сөзсүз ушул менде страх бар да. Бир коркуп алмай жагым бар самолетко түшкөндө. Алдыңкы 5 же 10 жылда өзүңүздү кандай тармакта көрө аласыз? Мен дагы азанчы тармакта өзүмдү көргүм келет. Бир мешитке байланып алып, бир немеде сопу болсом дейм да. Ошо 5 вакыт намазын азан айтып ошол жерде турсам деп ойлой берем. Ушул эле немен ошол тармакта эле өзүмдү көргүм келет, чын айтам. Өтө эле баягы бизнесмен болуп, алиги мотиватор болуп деле баягы эч тоголок баягы эме бар го, жанагы кол буту жок американец киши. Ник Вуйчич. Ошого окшоп деле баянчы болуп кетем дебейм, бирок азан тармагында өзүмдү көргүм келет, чындап. Ушуну көптөн бери кыялданып жүрөм. Кудай буюрса бир жакынкы жылдарда борборубуздагы эң чоң имам Саракси мечитинде азанчы катары сиздин үнүңүздү укканга Насип кылсын күндөрү иншалла. жеткирсин Кудай буюрса. Мына жерде намаз кылып азанчы болсом деле боло берет, ушул жерде деле. Иншалла эми негизи борборго жеткирсин, бирок азанчы катары өзүмдү көрсөм эсеп да. Кандай болгон күндө дагы. Жараткандын астына баргычакты дагы эмнелерге жетишип, кандай нерселерге себепчи болуп калсам дейсиз? Албетте баардык инсан эле жакшы ишке себепчи болсом деп ойлонсо керек. Ушу жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакырып Кудай жолунда эле жүргөнгө себепчи болом деп ниет кылдым. Буюрса кимге болсо да айтам, ушу бейиште иншалла бейиш бар, кыямат бар, акырет бар. Даярданайлы 5 вакыт намазың башта, хотя багымдат эле баштап алсаң, башкасы өзү секин туруп келе берет деп. Ошону тартып атам да. Үй деле 5 түркүдөн курулат да. 5 түркүң бирөө болсо үйүң деле кем болуп калат. Ошол сыяктуу бул дүйнөдө биз үйүбүзгө даярданабыз деп эми жакшы нерселерди айтам, албетте. Ушул жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтарууга себеп болсом дейм оюмда. Менден кийин да кыяматка чейин ошону соогу жеп турат да иншалла. Башка бирөөгө айтат, тиги башка бирөөгө айтат. Ошентип иш кылып соогуп жете турган иштерди кылсам дейм да. Ошо жараткан астына барганга чейин. Сизди эмнелер көп кыжаалат кылат, ойго салат, чөктүрөт, алсыз кылат? Мени Куран жаттый албаганым алсыз кылат да. Мен устазыман алыс болгонум мени алсыз кылтат. Мен шартым жок болуп үй бүлөм себептен Куран жаттай албаганым мени алсыз кылтат да. Өзүңүздү жакшы ата эне деп эсептейсизби жана эмне үчүн? Жакшы ата энем деп эсептейм, Кудайга шүгүр. Эми совсем мындай идеалмын деп эсептебейм, бирок салыштырмалуу жакшы эле деп эсептейм. Анткени балдарым ушул жака алып келип, ушунча өзүм кылбаган нерселерди балдарыма кылдырып, ошолорду мен ошол жашоодо ошо балдар менде жок нерселер балдарымда болушун каалап жүргөнүм үчүн өзүм эми жакшы адамга ата эне болсом дагы бир орто ата эне катары эсептейм да. Сизге жаккан жана кыжаалат кылган иштериңиз өзүңүздүн? Мен өзүмө жаккан иштерим албетте ибадат кылганым, үй бүлөм менен чогуу жүргөнүм, үй бүлөмө жакшы мамиле кылганым жаккан иштерим деп эсептейм. Кээде ошолорду урушуп капа кылып атсам жаман иштерим деп эсептейм, мени кыжаалаткан иштерди эсептейм. Куран жаттабай калган күндөрүм, мына жөн эле жүрөм да азыр мисалчы. Ушул учурларды жакпаган иштерим деп эсептейм. Мен ушу жалкоолук кылбай барып Куран жатсам болот эле, устазыма жакын шарт түзсөм болот эле деп ойлонгонум, ушул эсептегеним ушул иштер. Ар бир адамдын өзүнүн асыл адамы болот экен да. Сиз кимди менин асыл адамым деп айта аласыз? Ата энемди албетте. Мен ушул жарык дүйнөгө алып келип тарбия берди. Ушунча деңгээлге жеткизди, мага дуа кылышты. Мени колдой турган кайненеми асыл адаммын деп эсептейм. Анткени ал киши да менден кеңешин аябайт, дубасын аябайт, жакшы сөздөрүн аябайт. Колунан келсе мага жакшылык кылып турат, балдарыма карашып. Кыскасы ден соолугумду сурап турат. Күйөө алам деп. Мени күйөө алам деп эсептебейт да. Уулум деп эсептейт. Ошондук кишини асыл адам деп эсептейм. Ушул 3 адам мен үчүн өтө кымбат адамдар да. Атам, апам жана кайненем. Туурасын айтайын. Сиз кинодогу каарман же китептеги окуяда жазылган болсоңуз ким болот элеңиз? Эгер андай болсом, ал жөнүндө ким болушу мүмкүн? Кимге окшойм негизи? Ушул суроону элге калтырайынчы. Негизи мен кимдерге окшойм? Бирок мына мени тааныгандардан сурайм. Менде терс мүнөз дагы бар, алар билгендер деле бар. Оң мүнөз деле бар. Мен кимге окшойм? Кимге окшошум керек эгер ошондой каарман болсом? Бул мага өзүмө да табышмаган, анткени мен каарман болуп жазылсам, ким болуп жазылышым керек экенин өзүм чындап билбейм да. Анда Кудай буюрса азыр ушул видеоңузду көрүп атканда мына 19-минутага келдик да. Анда видеону пауза кылсын, сиздин азыркы эфириңизди көрсүн, буга чейинки ушул айда тартылган 2 видеоңузду көрсүн, жана 3 жыл мурун тартылган Аманат медиадагы Медер мырза менен маек курган интервьюңузду көрүп, анан сиз айткандай кандай адам экенин деп жыйынтык чыгарсын. Кийинки суроого берели анда. Бул жашоодо сизде эң оор жоготуу болуп, кайсы нерсени айта аласыз? Мен эң оор жоготуу болгонум, мен ушул Баткендик устазым каза болгондо өтө оор жоготуу болду мен үчүн. Аябай жүрөгүм ооруду. Сахабалар пайгамбардан айрылса кандай, сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан айрылганда кандай кыжаалат болсо, мен да устазымдан айрылганда ушундай кыжаалат болдум.
зорго жашадым, ишенесизби? 2 жыл зорго жашадым да. Унута албай аябай кыйналдым. Ушунчалык оор жоготуу болду мен үчүн ошол учур. Азыр деле устазымды сагынам. Устазым кеңеши керек болот, ошол кишиге баргым келет, бирок эми кыяматта иншалла. Эгер мүмкүнчүлүк болсо ошол устаз тууралуу кененирээк бир мындай айтып кетсеңиз, анын жакшы сапаттары тууралуу. Менин устазым Баткендик болот эле, 83-жылкы болот эле. Устазым каары болчу, таш каары болчу. Күнүнө 5 пара Куран окуп алса тура албай турган устазым бар болчу. Анын аты Умар болчу, фамилиясы Буттаев, Умарбек Буттаев болчу. Бирок футболист болчу да. Устазым футболду жакшы көрөт эле. Анан кымызды жакшы көрөт эле устазым. Устазыма кымыз ичкен майрам эле да. Ачык болобу, ширин болобу, кыскасы кымыз ичсе майрам эле да. Ушундай отуруп алып, кулагын кармап, 2 кулагын алмак салмак кармап, устазым эркелеп отура берет эле. Мал кымыз ичип отура берет эле менин жанымда. Кымызды күйөөңө да бербе деген макал бар экен деп күлүп коюп эле кымыз ичип отура берет эле да. Жай келгенде ошо кишинин дарты кымыз эле. Кышта футбол болчу, күндө неме дарты Куран болчу да. Анан мындай тарс сүйлөйт эле. Аны хикмат кылып алгинтип отурбайт эле. Эй деп туруп баштайт эле да. Сен мени кара деп коет эле. Асылбек мени кара. Сен мени окуп тур деп баштайт эле да. Катуу киши эле, бирок болгонун сүйлөй турган киши болчу да. Барсам шашлык дедим бери мени аябай сыйлайт эле, эркелетет эле. Бирок ошол учурда Куран жаттабайсың деп урушат эле, жемелейт эле. Бирок устаздыкы да. Устазым сөзү болгон үчүн капа болбойт элем да. Мен менен 3 күн кала берет эле. Ошол кишинин эч бирибизден ажырагыбыз келбейт эле да. Өлдү деген учур аябай мага катуу болду. Жаман аябай стресс болдум да. Азыр деле кээде эстесем ошол күн, ошол мен устазым жаткан Курандарды эстеп окуп алып кээде эме болуп калам да, өксүп калам да. Устазым, сиз болгонуңузда ушул Курандарды сизге окуп берет элем азыр депчи. Бирок соогун багыштап турам окуган сайын. Азыр 35 жаштасыз да. Анан негизи эле карлык келген учурда кайсыл жакта жашап, эмне менен алек болгуңуз келет? Мырзакейде жашагым келет карлык келсе. Өзүм медреседе окуган жеримде жашагым келет. Балалуу, ошол жерде 2 балалуу болдум. Ошол жерде эми жаштыгым жакшы жери ошол жерде өттү да. Ошол жерде жашагым келет, ошол жерде азанчы болгум келет дагы деле. Анан бирок мен асыл адам менен чогуу болушум керек Мырзакейде. Ошол киши менин жанымда болуш керек да. Ал асыл адамыңыз жубайыңыз. Ал жубайым. Ал эми мен обязательно Кудайым насип кылса чогуу болот деңчи. Кыяма узап кеткениме чейин. Андан бөлөк мен устазым бар. Ошол устазым мына азыркы өкүл атам менен чогуу болуш керек. Эми чогуу дегенде эми кандай чогуу жашап дегенде устазым менен бир мешитте жамаат окуп намаз окушум керек. Куранды текшертишим керек. Жамаатташ болуп чогуу жүрүшүм керек. Ашка чогуу барышым керек. Эми караганда аксакалдардын дарты аш болуп калат го. Ошондой жерге чогуу баргым келет да. Мисалы үлпатта ишким келет. Анан Кудай насип кылса жубайым менен акыретте да бейиште да бирге болгум келет. Ал киши менен ажырагым келбейт такыр эле. Мырзакейде болсом деле, ушул жерде жүрсөм деле, ошто жүрсөм деле, каякта жүрсөм деле ал киши чогуу болушун каалайм да. Даже кыяматта бейиште деле иншалла курайындардын башчысы болушун каалайм. Кудай буйрса. Жашоодогу эң мыкты чечимиңиз болгон деп кайсы нерселерди айта аласыз? Үй бүлөмдү сактап калганымды айта алам. Азыркы турмушумдун баарын айта алам. Анткени бизде деле сыноо болду, балдар ооруду, кыйналдык, балдарды карай албай калган учурларыбыз болду. Ошол учурда экөөбүз тең мындай жашообузга бек турдук да. Турмушубузга бек турдук, аманат никебизди сактап калдык. Ушул менин жашоодо эң мыкты чечимим. Либо нерсе эле мыкты чечим деп эсептейм. Балдарым бияка алып келгенде мыкты чечим мен үчүн жашоодо. Баягы инвалид балдар үйдө камалып отурган жерибиз жок. Каяка барсам деле кыскасы мыкты чечим деп эсептейм да. Жалгыз калганда, жөө басканда эмнелерди ойлоносуз? Максат кыла берем. Алдыңкы жашоону максат кыла берем. Ушул кызым мына азыр эми сентябрда ойлонтам. Басира кызым сентябрда Кудай калса барып келет, окутуп койсом, анан чыккандан кийин да Куранга берсем, бир устазым да Куран жаттатса, деп кыздарым да бөлөк курстарга берсем, дополнительный курстарга берсем, табарагым Москвага алып барсам деп ушуну ойлоном басып турганда. Эми үй бүлөм жөнүндө көп ойлоном да туурасы. Мен ушул мисалы үчүн 50-30 азыр 35-тен 45-ке чыкканга чейин балдарым кичине өзүн өзү эптеп калса, 45-тен ары Кудай насип кылып өмүр берсе азанчы болуп отурсам, китеп кармап ошол жерге келген балдарга Куран үйрөтүп деп ойлой берем да. Мешитке байлангым келет кыскасы. Асылбек кары сизден Алла ыраазы болсун. Бул жашоодо эң жакшы белек бул адамдарга адам убактысын бөлүү дейт. Сиз дагы бир ушундай алтындай убактыңызды бизге арнап, сиз айтып атпайсызбы жана бош убактымды жек көрөм депчи. Балким азыр ушул учурда Куран жаттап, Куранга айтылап отурган учуруңуз болмок, бирок сиздин убактыңызды алып, ушинтип сизди маекке чакырсам, тартынбастан бир келип, убактыңызды бөлүп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Мына билинбестен 24 мүнөт сиз менен токтобостон маек куруп турбуз. Анан ушул суроолордун арасынан сизге мындай жооп берүүгө мындай татаал болгон кайсыл суроо болду? Неме деген суроо болду? 3 нерсени аткарганда эмнени аткарганыңызды аткарбаксыз деген сурооңузга жооп бере албай кичине кыйналып калдым. Эмнени аткарышым керек эле деп ойлоп, анан
каарман тууралуу айткан сурооңузга жооп бере албай койдум го. Бул мен үчүн өтө эле табышмак болду чындап. Ошол жөнүндө өзүмө жашоодо ким экенимди элестетип көрбөпмүн да. Азыр ойлонуп калдым, мен жашоодо киммин деп. Эгер негизи мындай суроолор келе турган болсо, ушул суроо айтылбай калды деген суроолоруңуз балким калдыбы? Жок. Андай суроом калбады. Анда эфирибизди жыйынтыктасак, Асылбек кара, азыр 25 мүнөт сиз менен маек куруп турбуз. Жалпы бир угармандарга, көрөрмандарга, балким мекенден алыс жерде жүргөндөргө бир өзүңүздүн жан дүйнөдөгү, жашоодогу, практикада колдонуп турган бир алтын сөздөрүңүз менен эфирди бүтүрсөк. Урматтуу алыста жүргөн мусапыр бир туугандарым, мигранттар, алтындарым, силерди чын жүрөктөн жакшы көрөм. Силерди тааныбасам деле сагынам, силерди аяйм. Мен эмне айтам? Көп аякта жүрбөй эле койгула. Ушу үй алам, жай алам, тытынып жүрбөй эле койгула, жаштарыңарды кетирбей эле койгула аякта жүрүп. Эми бул көрбөгөн адам сүйлөй берет да, каяктан билсин биздин маселени, бул бизде мындай болуп аткан, андай болуп аткан, каяктан билсин. Бул отурат үчүн сүйлөйт дебеңиздер, суранам. Сиздер менден күчтүүсүздөр, сиздердин ден соолуңуздар бар. Кыргызстанда деле ошол кыла турган ишти кылсак болот экен. Мүмкүнчүлүк болушунча мына ушул жака келип бала чакаңар менен чогуу болгула. Өмүрдө үй алып, жай алып, музейго, особнякта жашаш керек эмес. Өмүрдө балдардын жаштыгында балдар менен чогуу жүрүп, балдарга мээрим берип, ата эне деген статуска ээ болуу керек. Квартира жашасак деле жатаканабыз болсо, жатакана болуп турбайбы ошол жерде эле. Колдон келсе ошол эми жаман нерсе айтпайм, бирок буну мурабаха жолу менен ипотека кылып, ушу максатыңарды ишке ашырсаңыздар болот. Алтындарым, бирок көп аякта жүрүп өзүңөрдү кор кылбай эле койгула. Силерден кымбат нерсе жок, Ошо 60 000, 80 000, 100 000 деген силер бар үчүн ошолорду таап атасыздар да. Бирок бияктан балдарыңар силерди сагынып, ыйлап, сыктап атпайбы? Силердин мээримиңерди эркелегиси келип атпайбы? Канчалаган инсандар барып аяктан үй бүлөсү бузулуп кетип атат, жакшы эле турмуштары бузулуп кетип атат. Ошон үчүн мен силерге айтарым, алтындарым, ушул жака келгиле. Насип кылып Кудай немесе жүз көрүшөбүз, жумаларда кучакташабыз, автобустарда чогуу жүрөбүз дегендей буйруса, балдарды ойнотобуз. Кыскасы эч кимиңиздер өзүңүздөрдү капа кылбаңыздар, тагдырыңыздарга тарынбаңыздар. Болгон тагдырга ыраазы болуп жашаш керек. Кудайга шүгүр кылып келе бергиле андан көрө. Сиз азыр мисалы кызыңызды кыз куранга алып барып атасыз да, коомдук жайда жүрүп калып атасыз, транспортто жүрүп калып атасыз, автобуста жүрүп калып атасыз. Ошол учурда сизди таанып, учурашып, мындай эсиңизде кала турган бир окуяларды айтып берсеңиз. Асылбек кары деп бирөө чуркап келди, наркы беттен. Жаман чочуп кеттим, эмне болуп кетти экен деп. Ойгой, эмне болуп кетти? Интернеттен көрдүм эле сизди, кандай жакшы таксыр учурашып койсоң деп кучактап кетти. Эркелетип атат, кучактап көтөрүп эркелетип ойнотуп атат. Анан ушул нерсе эсимде калды. Азыр эми баягы жакында эле бул интернетке чыга эмне болгон үчүн көп нерсени эме кыла албай атам да, туя албай атам. Анткени ыңгайсыз болуп калдым да, баягы учурашсачы. Мен чын эле ушул интернетке чыкканда мен өзүмчө баягы элестем да, мени адамдар тааныбайт, жүрө берсем болот деп элестегем, бирок тааныйт экен да, көп элечи. Элдер сизди сагынып, күтүп, эмнеге көптөн бери ошо Асылбек кары интернет желесине чыкпай калды деген дагы суроолор болду да. Негизи буга чейин эмнеге чыкпай жүрдүңүз? Эми болду дедим да. Башкаларга берейин интернет дедим. Интернетте ордо 2018ден бери 2024 чейин нормально эле жүрдүм да, мындай туурасын айтсам. Бул ар бирисинин өзүнүн доору болот экен да, учуру болот экен да. Орун бериш керек экен да башкаларгачы. Андан менден башка инвалидтер бар, менден жакшы сөйлөгөн, таасирлүү адамдар бар, ошолор чыксын деген мааниде. Медер таксыр көп эле чыгарам деп айтат, эл менен сүйлөшүп турайлы дейт. Мен жок деп коем да. Жок, таксыр чыгарбаң болду деп коем. Анан майылдуу чыкпай кетип калат. Ал киши менин көңүлүмө карайт да. Анда Асылбек кары, Кудай буйрса бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлы. Дагы элдерди мындай сагындырып, кийинкисинде мындай кызыктуу суроолорду мен да атайын түзүп, сизди мындай жүрөгүңүздү жибите турган суроолорду даярдап, кийинки эфирден көрүшкөнчө. Ыйлатпасаңыз эле болду. Бирок сизди ыйлатып коюш керек экен да. Урматтуу мекендештер, рахмат бизге убактыңызды бөлгөнүңүздөргө. Ушул убактыңыздар алтын калем менен жазылсын. Ар бириңиздер өзүңүзгө керектүү сабакты алыңыздар. Жаман сөзлөп койгон болсом алдын ала өзүр сурайм. Жан дүйнөңүздөрдү ооруткан болсом кечирим сурайм. Бирок мүмкүнчүлүк болушунча жаман сүйлөбөгөнгө аракет кылам. Өзүм жүрөгүмдөн сүйлөп атам, чындап. Эч жактан алып сүйлөгөн жокмун. Жөн эле жок нерсени деле айткан жокмун. Бар нерсени гана айттым, урматтуу мекендештер, алтындарым. Сиздердин себебиңизден Кудайга күнөөкөр болуп калбайын. Алдын ала сиздерден кечирим сурайм дагы бир жолу. Сиздерди жакшы көрөм. I love you деп коеюн. Кудай буйрса ушул видеону көргөндөн кийин Асылбек карыга өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздөрдөн чыккан бир каалоо тилектерди жаза кетиңиз. Жана дагы кошумча ушул суроого Асылбек кары жооп берсе экен деп комментарийдин түбүнө жазып кетиңиз. Буйрса эң мыкты комментарийлерди жазыңыз. Асылбек кары экөөбүз кийинки эфирде ушул адамдар ушундай суроо берди эле деп дагы талкуулай турган учурга жеткирсин. Мен ошо бир эме түз эфирге чыгам. Кудай буйрса. Анда ошо комментарий болсо. Аганда биз бир белек даярдап коелу, буйрса. Видеобуздан болсо да сүйлөшүп мындай демеден сүйлөшөбүз телефондон. I love you деп коюңуз да. I love you.